Күнөө бизде жок деп таштап кетип калгандан өткөн оңой нерсе жок. Өзүңөр сатып алгансыңар, өзүңөр чечип алгыла деп койсок, анда биз мындай, анда эмнеге жетекчи болуп отурабыз биз? Ошо эки ишибизди бүтүрүп берели. Детский площадканы мен өзүм контролго алам. Жакшылап берели. Кол чабып. Ошо видеого бар. Эптеп акча табылат, көңүл табылбайт акча. Кайсы үйдү айтып атасыңар? Биз мына биякты карап. 70тей адам жашайт, Жанар Атаев. Анда акыбалы совсем, иштери бүтө элек эле. Ошо боюнча биз 400 миңден акча топтоп, ар бир житель, 105 квартира, 400 миңден акча топтоп бүтүрүп алдык. Эми азыр бизге дом бүткөндөн кийин техпаспорт маселе болуп атат, анан отопление маселе. Вот боло экен, э? Вот боло элек. Бул жак. Булар да өздөрү кудушу бизде. Булар эми кудушу бизде. Эмакомдун өзү жетекчилери жок. Мына азыркы жетекчиси мен. Жетекчиси мен. Проблеманы чечиш үчүн эмне кылыш керек кана? Сиз айтыңызчы. Техпаспорт бизге. Бир. Анан отопление киргизип берсеңиз. Эки. Детский Эми площадка. детский площадканы Бул кылып эмне? берем дедиңиз да. Булар калып кеткендер ошо мурун ошо. 9да жолугасыңар. Вице мэр өзү коштоп барып, карап туруп, кол койдуруп, мага видеого тартып жөнөтөсүңөр. Мына бул кол койду, бул кол койду, мындай деп. Түшкө чейин уже кол койдуруп алып келип, бияка келесиз. Конечно, бул жерде биздин мэриянын азыр күнөөсү жок. Сиздин дагы, менин дагы, булардын дагы күнөөсү жок. Күнөө такыр башка жакта. Элде, бирок элде да күнөө жок да байкуш. Ишенип сатып алган башкага. Азыр мындай болуп атат да. Проблеманы күнөө бизде жок деп таштап кетип калгандан өткөн оңой нерсе жок. Өзүңөр сатып алгансыңар, өзүңөр чечип алгыла деп койсок, анда биз мындай, анда эмнеге жетекчи болуп отурабыз биз? Айлык алып, монтип. Булардын азыр башына иш түшүп калды да. Башына иш түшүп калды. Мен деле сизди түшүнүп атам. Сиздин акыбалыңыз деле оор, мен билем. Мына кайсы жагына жеткиришин билбей, Фидель акени биз камчылайбыз. Аяка бергиле, бияка бергиле, МИБтин үйүнө бер, ипотекага кыйналды деп, бул киши деле чайналат ортодо. Бул киши жанагы келгенде давление жогору чыкпай калып, жетпей калып, башка үйлөр кышында накта тоңуп калып, нааразылык чыкса, ошондо анан силер мени такалайсыңар деп, бул кишини деле мындай жаман көрбөгүлө. Бирок эми ушунча болду, биз калган иштерин деле чечип берип атабыз. Ушу бир сизге келип такалса, азыр бул киши айткандай, барып эсеп кылсаң чыгарып туруп, эми ушу бир блокту чечип берип турганга баарыбыз эме кылалы. Баарыбыз жардам берели. Анан эми өзүчү мына Кыргызстанда азыр элдер уже түшүндү. Каяктан үй алыш керек, каяктан үй албаш керек экенин. Анан башынан өттү элдинчи. Кагылып согулду элдер. Эми уже бир эки эле мына Эмаком менен эле Визион калды. Анан баягы элдин эле Эл Строй. Ушу үч компания менин баш оорубуз. Чынын айтсам, өткөндө Визиондун анча мынчасын түрмөдөн чыгарганга чейин сотко өзүм кат жазып бердим. Могулар чыгарат, Визиондун маселесин чечип берет деп. Кепилдикти алып атам мен сотко чалып, кат жазып эми. Болбосо мага эмне мисалы. Анан ошентип жүрүп чечип атабыз да, эми ошого элге жалпы жардам берели, мына бүт жетекчилердин баары келди. Жардам берип, ушу Эмакомду киргизип, жылуу кылып, жакшынакай кылып алалы. Анан бала бакча калганын кылабыз акырында. Ошо эки ишибизди бүтүрүп берели. Детский площадканы мен өзүм контролго алам. Эми жакшылап берели. Кол чабып. Ошо видеого бар. Эптеп акча табылат. Көңүл табылбайт, акча табылбайт. Отопление самое главное, отопление. Жанар Атаев. Көңүл табылбайт. Жаштайбыз да, мурдайбыз да. Биздин малдаганыбызды да актап коюш керек да. Өмүр бою Жанар Акаев сүйлөгөн. Кантип токтойсуң? Бул сөздөр курук болбосун. Рахмат, өмүрүңүз болсун, ушу элдин кызматын аркалап жүрө бергиле. Мына жакшылыкка жүргүлө, айналайындар. Могуна чачылып иштерибиз бар. Эртең барасыңар. Группадан ар жарым саат сайын группаларга отчет салып турасыз.